Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Ассаламу алейкум, Кадамжай жаңылыктары YouTube каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Кудайга шүгүр, мынакей жаз өтүп, күз да келди. Мынау Кадамжайыбыз, вокзал жактан келген жери Компаньон, Финка банк, мынау Байтушун банк, Барбол деген магазин, торттордун өтө даамдуусун сатат. Анын жанында медициналык окуу борбор Урмат Медикал деп турат. Ошолордун астында жолдун наркы бетиге өткөнүңүздөрдө, бул жактан келгенде Комфорт магазин, Шаурма Намангалиден өтүп, мынабу жаңы түшүп аткан кара зданиянын жанында подвалдан өткөнүңүздөрдө, мындай тротуардан өтүп атканда мынакей көрүнүп турат, бут кийим оңдоочу, бут кийим оңдоочу деп ары бери басканыңыздарда ушул ремонт обуви же болбосо бут кийим оңдоочу ушул мына жакта көрүнүп дагы бир турат. Мынакей мынау эшик. Күз болду, эми келип ушул бут кийимиңиздерди ремонт кылдырып, оңдотуп кетсеңиздер болот. Ушинтип түшүп барасыздар. Мынакей эгер мен мынантип эшиги ачыла элек болсо, ушул номерге чалсаңыздар, мен ушул жерде жакын арада болсом келемин. Келиңиздер, дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мынау Байлык финанс, агроаптека, Ак суу Көк суудун тушу. Мынау светофор. 2 жылдан бери иштеймин, көпчүлүк билбейт экен. Ушуну сарасеп салып көрүп, бут кийимди оңдотуп кетсеңиздер болот. Ремонт обуви. Жакшылап түшүндүрдүм окшойт. Келиңиздер, кызматыңыздардамын. Бут кийимиңиздерди сапаттуу оңдотуп кетиңиздер. Ушул жерде мынакей подвалга түшөсүздөр. Мындан тышкары бычак, арра, балта, теше, чапкы, секатор, баягы көчөт кайчыларды алып келсеңиздер да курчту беремин.